Урматтуу мекендештер, Талас шаарынан ушу өзүңүздөр көргөн дагы бир там сатыга коюлду. Подвал менен салынган мышкаңычтан чоң там экен. Анда эмесе там издеп жүргөндөр ушул видео көңүл буруп туруңуздар. Дарегине көңүл буруп туруңуздар. Центрде мен турган көчө Тагайбаев көчөсү. Эски Москвиченко Сарыгулова көчө менен стадион жакка киргенде, күн чыгышты көздөй бурулганда так дареги Тагайбаев 311. Жолу да асфальт. Мына ушул сол жакта сары бышкаңычтан салынган чоң бийик тамды көрө аласыздар. Юстициянын эле тушунда десек да болот. Видеодон алыстабай туруңуздар, мен силерге ичинин баарын тартып берейин. Жалпы участок 5 сотых. Эң негизгиси бул локация аябай жакшы, центрге жакын, трассага жакын, мектеп, садик, кыскасы бүт тарабынан жакын бардык жактарга. Огородун биринчи тартып берип коюн, анан кийин үйгө киребиз туугандар. Мынакей. Бул жагында огороду, елкалар, сливалар, алмалар, өрүктөр, ошолор дагы жакшы мөмө берет дейт. Үйдүн ичине кирели. Бул жагында гараж экен, бул жагын очоккана да кылып койсо болот экен, караңыздар. Ошондой эле банясы бар. Бул жакта банясы иштейт экен. Бул жагында топка. Бул жакта подвалды дагы склад кылып колдонушат экен. Террасаны караңыздар. Тапчан кылып дагы ушул жерди жайкы чай ичүүчү кухня кылып да колдонушат экен. Немистер салган там дейт. Бисмилла. Азыр эч ким жашабайт туугандар, бул жерде бош. Киргенде эле бут чечер прихожка, душ, туалет, санузел баары орнотулган. Мынакей бул жагында санузелы. Ошондой эле оң жагына номдай кылып кухняны, жанагы банялардын үстүнө кухняны кошуп кеткен. Суулары киргизилген. Андан кийин коридор. Коридордон оң тарапка бир уктоочу бөлмө. Ата-энелердин, сол жака балдардын уктоочу бөлмөсү. Андан кийин зал. Залдан оң жака дагы бир конокторду жаткыруучу же болбосо дагы бир спальный бөлмө. Ичинде шпаклевка тартылган дубалдарында туугандар. Обой чаптап койсо дагы обойго под обой даяр. Отоплениялар бар жакшы дейт. Баасын $52,000 сурап жатат. Варианттар бар дейт. Содалашып көрүңүздөр. Вариантыңыздарды сунуштап көрүңүздөр. Ушундай центрден там издеп жүргөн досторго, группаларга да бул видеону сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар.